Салам, достор, кандайсыңар? Бүгүн биз жигитим экөөбүз акыркы жолу отуруп тамак ичип атабыз. Көп нерсени сүйлөштүк, чечиштик. Жаштык кылып түшүнбөй жүргөн нерселердин баарын сүйлөшүп, экөөбүздүн жолубуз башка экенин билдик. Мисалы, мен үйүмө Проспект Мира менен кетсем, үйүнө Гагарина менен кетет. Буюрса, эртең жолугуп, вайн тартабыз, жаңы вайн. Кыздарга балдар таанышалы деп чалганда, анан кийин ошентип келдик го. Токтоп турчу, досум, мага бирөө чалып атат, алып коеюн. Алло, да. Жок, таанышканга болбойт, вертолет сууга дагы конбойт. Эй, келди, жашың 30га чыгып атат го, тааныша бер. Жок, таанышканга болбойт. Сизге ким айтты мен 30га чыкты деп? Мен эми 18 жаштагы кызмын. Эй, каарып калып кетесиң. Жок, мен сизге ким айтты мен ону ВДНХда, метро ВДНХда жашайт деп? Улица Калачковада, дом 30да, анан кийин квартира 5те, подъездибиздин коду 456576. Майлиби, буга чалбаңыз, келбеңиз. Эй, жинди кыз деген мындай назданыш керек да, эмне болуп атасың? Хейтерлер ооруганда. Ой, ортак, ой, башым эле ооруп атат, э, жаман башым ооруп атат. Дары ичсем деле сакайбай жатат, э. Бул эмне кылсам экен бул башты? Жаман башым ооруп атат. Ой, эмнесин айтасың, эй. Ой, мен деле бир дарымды унуткандай элемен. Бир дарылардын баарын ичип көрдүм, мен деле башым жарылайын жарылайын деп зорго эле турам. Өлүп кетсинчи берки. Андан көрө могу Тик Токко киреличи, мону эки гялдир эмне кылып атат экен, дөпараздар. И мынаны карасаң, өлүп калаарга иштери жок ушулардынчы, өлсүн. И ошолорго жазгын, эй, мыркалар деп жаз, баш тебеген көкмээлер деп жаз. И ананчы, анан силерди көрсөм, жүрөгүм айланат, кускум келет деп жаз, майлыбы? Жазып салдым. Буларды көргөндө аллергия болосуң, мен жаман аллергия болом. Че то башым деле оорубай калды, ушуларга жазгандан кийин. Ооба, менин деле башым оорубай калды, чалып болот аларга. Элестетебиз, өтө наглый сосед. Азыр ачам. Ай, кандайсыңар? Жакшы, рахмат. Өзүңүз кандайсыз, сосед? Жакшы жашап атасызбы? Сизге бүгүн күйөөңүз торт алып келдиби? Ооба. Эже, ошол торттун жарымын кесип, мага алып чыгып берсеңиз. Макул, азыр. Эмнеге? Ой, эже, кандайча эмнеге? Мен силерди ойлоп атпаймынбы. Просто аны эртең менен көрүп калгам да, сугум кирип кеткен. Анын тортду жеп алсаңар, ичиңер ооруйт, ошого жарымын мага бергиле. Болуң, эже, мен шашып атам окууга, тезирээк болуң. А, да, макул, азыр алып чыгып берем анда. Жигитиң менен сүйлөшүп атканда кокусунан апаң кирип калса. Ау, жан, кандайсыз? Ден соолуктарыңыз жакшыбы? Эмне кылып атасыз? Ооба да, сагындым да сизди. Кызым, бирөө менен сүйлөшүп атасыңбы? Ой, апа, чочута бересиз да. Алло, да, ооба, ошо накладной чыгарып койгула. Ошону чыгарып турсаңар. Иштеп эле сүйлөшүп отура бересиң. Кана, үнүң чоңойтчу. Ким, угайынчы, эмне деп иш жөнүндө сүйлөшүп атасың? Кана, громкость ка кой. Мына, апа, громкость ка коюп берейин, мына. Жани, апаң келип калдыбы? Апаңы алдап атасыңбы дагы, иштегилер менен сүйлөшөм деп? Алданып калдыбы мурдагыдай? А, да, ушундай ишпи? Апа, өзүңүздү кармаң, а, апа. Тоодон тердим тезекти, тиги Айка кудагыйга бердим кезекти. Бир чозуп коюңуз эми, кудагый. Рахмат чоң, анда мен чозуп ийейин. Виски, кола, королева танцпола. Рахмат, акча кыстырбайсыңар. Мейли. О, кудагый, кудагый, жүрөктүн дирин дирилдеттим эле, жүрөгүм зыркырайт го, зыркырайт. Эми дагы бир жуп болсун, тиги Айша кудагый эже кирип койбойсузбу? Айланып кетейин дедим. Мен тиги картаң экениме карабай, суранып атсаңар, ырдап берейин го. Биздин жаш кезектеги ырлар бар эмеспи, анда жүрөктү дирилдеткен ырларыңардан созуп берейин. Поздно манера, а по колено, что за манера? Танцует Макарена, от твоего вида внутри все кипит. Ай. Рахмат, жардым окшойт, рахмат. Видеонун башында эле эскертип коеюн, жашыңыз жете элек болсо, көрбөңүз. Мен жалпы ушул видеону көрүп аткан кыздарга суроо берейин дедим эле. Балдар кыздарды көргөндө турат. Эми суроо: эмнеге кыздар балдарды көргөндө турбайт? Маршруткадан сыйлашайлы да, просто сыйлашайлы. Сый керек го ортодо. Келиңиз, чоңуз, отуруңуз.